Ассалому алейкум, туугандар, жакшы Мына могу Ошко клиенттин заказы. Простой аппарат, турбинасы бар. Мына аппарат простой, турбина бар. Ушундай чыккан, 80 ат күчтүк. Топоз поворотник 942. Завод тараптан кошуп берген, карасаңар, мынау набор ключтарды кошуп берген заводдон. Мынандай. Андан кийин, андан сырт мынандай мотор майы бар го. Мотор майдан бир туң. Анан кийин мына бул хаңё дейбиз, мына чарыктарды мындай жерине май ургандан комплект бирөө өзүндө. Анан кийин мыналарды мына шайман, анан кийин мынуну, анан ушуларын кошуп берди. Эгер дагы кимге ушундай керек болсо, байланышыңыздар, достор. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, жакшы туруңуздар. Көрүп атканыңыздар, ушул жүк көтөрүп түшө турган каралар. Мындагы функцияны карасаңыздар, мына алдындагысы экөө эки жакка ачылат жана эки ортого жукталат. Эң жогорку функцияда оң солго жылат. Мынанын бийиктигин 3 метр, 4 метр, 5 метрге чейин кылгалы болот. Талаптар боюнча мынауну бир, эки, үч катар кылып, эки катар чыга турган, үч катар чыга турган, төрт катар чыга турган кылып жасагалы болот. Талаптар боюнча 2 тоннадан жогорку 10 тоннага чакны. Мына бул жакта жасалып бүткөн түрү, карасаңыздар, мынакей мына жердегиси, мына бул оңго солго жыла турганы, алдындагы темири эки жака жыла турганы, бүтүн функциялары бар. Бүгүн ушу заводко келип, клиенттердин талабы боюнча товар көрүп атабыз. Эгерде дагы кимге ушундай каралар керек болсо, байланышсаңыздар болот. Ушу нак майдан заводдон жасатып, өзүнөн кылып беребиз ушундай. Электронный кыласыңарбы, автомат кыласыңарбы, кандай десеңер, ошол негизинде заводдон баарын жасап берет. Жүк салганда мына ушундай экспортко чыгып аткандар ушунун ичине кирип туруп, экспортко ушундай кылат заводдон, мына.